Бүгүнкү күндө Соода өнөр жай палатасы олуттуу реформаларга, олуттуу өзгөрүүлөргө абдан муктаж. Биздин программа үч кадамдан турат. Биринчи кадам — бул башкаруу системасын таптакыр жаңыча өзгөртүү. Экинчи, биз Соода өнөр жай палатасынын кызматтарын сапаттуу биздин мүчөлөр үчүн тартуулап, аларды жакшы бийиктикке жеткизүү. Үчүнчү кадам — бул дүйнөгө кыргыз экспортун, кыргыз сапатын бирдиктүү, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгаргандай чогуу баягы жарманкелерге чыгып иш жүргүзүү.